Ассалому алейкум, Аргымак Бишкектин катталуучулары! Бүгүн 27-февраль. Мына, Бишкектен жакшы тай чыгып жатат. Мына, көрүңүздөр, туугандар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Илимбек дос, кандай? Жакшы, өзүң? Ден соолуктарың жакшыбы? Бала чака тынчпы? Кара тайды сатууга чыгардың. Ушу тайды жетелесек, кайра кайра сүрө берген жерге байлап. Бир аз азообураак дегин. Мына, туугандар. Эми айт, досум, мунун породасына келсек, айт. Местный эле жылкы, Бишкекке. Местный эле, а? Моюнун узундуктарын, мына, капкара болгон, кабак баштары, сыны жакшы тай экен, а? Ооба, элден бир ушу өзгөчөлүгү болгон агы жок да. Ошол эле. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Капкара. Буту колу тазабы? Ооба, жакындан көрсөтө. Жакын, туугандар. Туяктары мындай тегерек туяк жакшы экен, а? Буту колдору таза экен. Жеп ичиши, ден соолугу жакшыбы? Мына, туугандар, тайдын толук обзор кылып көрсөтөлү, мына, ойноктогон, мынакей. Көргүлө. Эми, Илимбек, баасын канчага коеюн деп атсың мунун? Баасын 175 000 сом деп атам да. Эме, соодалашуу жолу болобу? Ооба. Жолуна түшүп бересиң да? Ооба. Мынакей, Аргымак Бишкектин катталуучулары, мына, көрүңүздөр. Мынакей, ойноктогон, капкара. Узун элеби? Ооба, тай жакшы экен. Мойну менен. Ооба, келечекте жакшы, ооба, келечекте бир жакшы ат болчудай, мына. Мына, туугандар, көрүңүздөр, келечекте айгыр кылам, энчи кылам дегенде, мына, энчи бап, капкара болгон тай чыкты, мынакей. Боюн айтпабыз, 153,5 боюн, досум. Айтпадыкпы? Бою 153,5. 53,5 дейсиңби? Ооба. 153,5 дейт бою, мына, туугандар. Алысырактан полный сатып көрсөтүп коеюн. Мына. Мынакей. Машалла, мына. Эми болжоо ушунчалык. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Кимге жакса, чалып сураңыздар. Но объезднойдун бою эмне айыл эле? Степной деген айыл да. Мына, Степной деген айылдан чыгып жатат. Жолдун жээги эле негизи, ошо объездден киргенде эле Степной деп. Жакын эле да шаарга делечи. Макул, дос, соодаңы берсин, жакшы сатып ал, а.